Ассалому алейкум, туугандар! Бул жерге бир жума мурун стойка менен ригелди куюп кеткенбиз. Бүгүн келип чечип, бунун үстүнө монолит куябыз, 20 сантиметр, 21 сантиметр. Ошо кыска нуска айтып, түшүндүрүп, көрсөтүп коеюн деп чечтим. Так, размери 30га 30. Себеп дегенде, бул эменин аралыгы 2,45 да, ошон үчүн 30га 30 болот. Эгерде бунун аралыгы 4 метр, 5 метр болсо, буну 40га 40 куюш керек и калыңыраак арматура салыш керек. Азыр бул жерге 16лык арматура салдык. Эгерде аралыгы 4-5 метр болсо, 22, 24түк эме салыш керек арматурачы. Опалубканы коюп, каркасты токуп койдук. Арматуранын размери 12лик, российский. Так, ригелибиз бул 30га 30. Анан буну дополнительный токуп эме кылдык, как мини эме ригель катарычы. 10га 10 кылып токудук. Бул дагы 12лик арматура. Себеп дегенде, если дубалдын үстүнө болгондо, дубал, бул жерде дубал болгондо, буга отурат эле да. А бул жакта дубал жок же болбосо бетон жок, ошон үчүн буну дополнительный кылдык. Тиги жака дагы кылсак болот эле, тиги жак эменин алды болот, тиги лестницанычы, ошон үчүн ал жака кылбадык. Основной движ деп коелу, муну кыймыл бул жерде болот, бул жердечи. Ошон үчүн бул жерге дополнительный койдук. Бул эме 30га 30, бул дагы ригелчи.